Ассалому алейкум, урматтуу менин энем программасынын көрүүчүлөрү жана менин сүйүктүү катталуучуларым! Бул учурда менин энем программасы Ош облусунун Ноокат районуна караштуу Нарай деген айылына сапар алдык. Нарай айылында жашаган куттуу, кадыр барктуу Умсунай деген энени балдары Россиядан, тагыраагы Москвадан Замир, Омскийден Бекболот жана кыздары баары куттукташып, мага чалып, атайын буйрутма берди эле. Мен ошол буйрутманы аткарганы кетип баратам. Азыр саналуу мүнөттөрдөн кийин мына ошол айылга, тагыраагы Умсунай эненин үйүнө кирип барабыз. Андыктан менин энем программасын акмалап туруңуздар, кызыктын баары алдыда. Мынакей, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биз ушентип ат арытып, жол каратып атып, араңдан зорго ошо Нарай деген айылга келдик. Айыл аябай сонун. Албетте, биздин айылдарга эч ким жетпейт. Азыр атайын Москвадан бизге буйрутма берген Гүлүпа эже ушул азыркы өзүнүн белектерин көтөрүп кирсин. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ден соолукторуңуз жакшыбы? Аман эсен, тынч. Белектериңизди көтөрүңүз эми, сиз жардам берип коюңуз. Умсунай эне билеби, билбейби? Билбейт. А? Билбейт. Билбейби? Билбесе, азыр акырын, ооба. Бир тууган сиңдилери, кызы. Алейкум ассалам. Анда, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биз мына Гүлүп эженин аманатын жерине жеткизип, «Менин энем» деген программанын урматы менен өзүнүн апасына өз колу менен ушул белектерин тапшырганы кетип баратат. Гүлүп эже, кандай маанайыңыз? Маанай жакшы, өтө сонун. Толкунданып атасызбы? Ооба. Чечип алайын. Туруп кетиңиз. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Умсунай деген эне кайсы? А, бияктабы? Бул «Менин энем» программасы, YouTube программасынан Гүлүпа деген кызыңыз келип, көңүлүңүз көнчүп отуруп калдыңыз беле? Рахмат, рахмат. Мына ошол Гүлүпа деген кызыңыз атайын Москвада «Менин энем» деген программасынан буйрутма берди эле. Мына өзүнүн белектерин алып келип, мынакей сизге. Энелердин катарында ушул баардык ушул программа энелер үчүн да, эне. Ушул мына «Менин энем» деген программа. Анан бул жоолугун салсаңыздар. Айда сал. Андан кийин бул шириндиги. Бул Гүлүпа деген кызыңыздын. Мына. Айты, урматтуу көрүүчүлөр, бул YouTube каналында «Менин энем» программасынын, бул кубанычтын көз жашы, кубанычтын көз жашы. Кубанычтын көз жашы. Кубанычтын көз жашы, эне. Умсунай эне, канчага чыктыңыз, эне? 70ке чыктым. Ылайым 100гө чыгыңыз, Кудай берген жаш жашаңыз албетте. Мына ушу Гүлүпа деген кызыңыз биз менен бир ай мурда байланышып, мен дагы апамды башкалардын апасындай сүйүнткүм келет. Менин дагы апам керемет, менин дагы апам мен үчүн бейиш деген тилегин билдирген. Мына ушул апаңызга арналган ниетиңизге жетип отурасыз, Гүлүпа Ооба, эже. жетип отурам, Кудайга шүгүр. Айтсаңыз, кандай таасирлендиңиз? Сонун. Умсунай эне, күттүңүз беле, күтпөдүңүз беле, эне? Жок. Муну күтпөдүм эле. Көрүңүз беле? Булар мага Баятан бери. Рахмат кыздарыма, мынчалык не ушунчалык болот деп неме кылбай эле отурдум эди. Россиядан келип неме кылганга кыздарыма ям чоң рахмат. Балдарыма, кыздарыма, ушул мына эже сиңдилериме баардыгын чогултуп отуруп келтиргенине Алла ыраазы болсун. Эне, ушул өмүрүңүздө ушундай сюрприз болду беле? Балдарыңыздан же туугандарыңыздан же чалыңыздан? Жок, биринчи жолу болуп атат. Биринчи жолу. Мындай деп күтпөдүңүз беле? Күтпөдүм эле. Жүздөгөн энелер катышкан программа бул. Сиздин дагы ушул тасмаңыз ошол программага чыгып калат бүгүн, кудай буюрса, эртең менен кечейин, кудай кааласачы. Рахмат. Мына Гүлпа деген кызыңызга рахмат айтсаңыз болот. Себептен рахмат эмес, бул рахмат, бул деле чексиз сиз үчүн, бул бүт муну менен деле кутулбайт. Бирок акча берсе, белек берсе, бул бир күндүк, 2 күндүк гана жашоо болушу мүмкүн. Бирок монтип тасмага калтырып коюш, бул сиздин небереңиз, чебереңиз, кыбыраңыз, туугандарыңыз, анан өзүңүз да көрүп жүрөсүз, а? Рахмат. Гүлпа деген кызыңыз жөнүндө айтып бериңизчи. Мына арай көз чарай, бетме бет кандай эле, мактап коюң эми кызыңызды. Мейли, ушу кызымдын өмүрү узун болсун, ден соолугу таза болсун, ушу балдары менен, кыздары менен, тууган уругу менен, ака укалары менен, ушу неберелери менен, баардыгы менен тынч болсун, ден соолугу таза болсун. Кудайым, ушул дагы менин аркамдан ушу 70 жылдыктарды андан дагы уланып кетип жашай бергенине Аллахтын узак өмүр берсин. Ушу балдарынын жакшылыктарын чогуу көрсүн, ден соолугу таза болсун, иши илгери болсун, ар дайым ушундай жакшылыктардын үстүндө жүрө берсин. Эне, эмнеден улам көзүңүздөн жаш чыгып кетти? Бир жагынан сүйүнсөң, бир жагынан неме болуп. Сүйүнүчтүн көзү жашы, а, эне, сүйүнүчтүкү да, эне, элестетпедиңиз деле да, а? Элестетпедим. 70 жаш кураңыз кут болсун, эне. Ар дайым ушу неберелериңиздин, кыздарыңыздын ушинтип сүйүнүчүнө ортоктош болуп, эч качан арыбаңыз, карыбаңыз. Сизге энергия бергени келдик, сизге күч бергени келдик. Рахмат, рахмат, кем болбогула. Кимиси болосуз? Биринчиден, силерге ушундай бизди келип неме кылып, сүйүнтүп тартып атканыңарга ыраазычылык билдирем. Умсунай эненин эң кичине сиңдиси болом. Атым Асылкан. Умсунай эжем алты баласы бар, баардыгы үйлүү жайлуу болуп калган. Баардыгынын балдары, кыздары дагы чоңоюшуп калды. Ошолордун ооз урматтарын көрүп, бактылуу карылыкта жүрөт эжем. Эжемде азыр эч кандай ой неме жок, ар дайым ушундай жакшылыктардын үстүндө жүрүшүнү каалайбыз. Ошо балдарга, кыздарга, баардыгы үй ичи менен бактылуу болуп жүрүштөрүнү насип кылсын. Мен дагы балдарга, кыздарга, ошо Гүлипага биринчиден рахмат айтам, ыраазычылык билдирем. Эжем дагы ушундай сый урматтардан дагы далайын көрүшүнө Тилектешсиз, э? Тилектешпиз. Рахмат. Сиз кимиси болосуз, эне? Мен дагы ошо эженин экинчи сиңдиси боломун, бул кыздан кийинки чоң. Эжеден кийин эле сизби? Эжем, кудайым көп жашасын, балдарынын жакшылыктарын көрсүн. Эжем, кудайга шүгүр, жакшы эле көрүп атат ооз урматтарын балдарынын. Гүлипа сиңдибизге рахмат, ушунчалык сюрприз кылып, апасын сүйүнтүп, тууган уруктарын сүйүнтүп, ушунчалык сюрприз кылыптыр. Рахмат ушу кызга, өмүрү узун болсун, балдарынын жакшылыктарын көрсүн. Эжеңиз эжесин жакшы көрөт да, эжесин жакшы көрөт да. Сүйүнүчтүн көз жаштары. Ошондой эле болсун эми, ошондой эле болсун, илайым. Сиздерге Рахмат. дагы Силерге ден соолук дагы. каалайбыз, эне. Силерге дагы рахмат айтам. Ушу экинчи сиңдисинин кызы болом. Эне Мусна эжем болот. Ошо гүлдү жакшы кылып коюп коюңуздарчы. Бир тууган кызы болом ошо. Гүлпанын бир тууган бөлөсү болом деп. Гүлпө эженин бир тууган бөлөсү болом. Ошо биз дагы күтүлбөгөн жерден ушундай сюрприз кылыптыр, биз дагы күтпөдүк эле. Ошо эжебизге дагы көптөгөн жакшылыктарды каалайбыз. Эжебиз ушунчалык сюрприз даярдаптыр. Өмүрү узун болсун, балдарынын жакшылыктарын көрсүн. Ошо эжем дагы, бул өзүм эжем дагы ошо 70 жаштан дагы көп да жашасын, ылайым көп 80-90 жылдыктары болсун, 100 жылдыктары болсун, кудай кааласа. Ушинтип чогулуп, жакшылык күндөрдө, дайыма сүйүнүчтөрдө жүрүштү Аллахым насип кылсын. Алла ыраазы Сиздерге болсун. да рахмат. Сиз да ыйлай, ыйлап, ыйлайын, ыйлайын. Энем мен, бул энебиз, эжебиз кайнэжем болот. Мен эң кичине сиңдисин алгам, анан атым Рахматулла. Бүгүн эми мына бизди конок кылып отурат экен. Бул эжебиз 70ке кирди, жакшы карлыктарды көрдү, бала чакаларыны. Үйлөп жайлап, баардыгын тынчтып, эжебиз азыр бактылуу болуп турган мезгили. Анан балдарга, Москвадагы балдарга, кыздарга рахмат. Ушул ошол жерде туруп. Замир, Бекболот деген Замир, балдар. Бекболоттор, ошолор эми апасыны ошо Москвада туруп, силерге эме кылып, бир барып сурап койгула деп эме кылган экен. Ошо балдарга рахмат. Ошолордун ден соолугу таза болсун, өмүрлөрү узун болсун, иштерге ийгилик. Силерге дагы рахмат, ушул келип, атайын келип, ушул репортаж алып, ушул немеге тартып турганыңарга биз кубанычтабыз. Биз дагы конокодо отурабыз да. Рахмат. Жашоо өткүнчү, ата энелердин кадырына жетели. Ошон үчүн бул жөнүндө эртең эмес, бүгүн ойлонолу. Апалардын өмүрү Аллахка аманат. Ар бир тилегим айласын тапкан, түн бою уктабай тербетип чыккан бейишим өзүңсүң, ардагым апа, асылым менин, ардагым апа. Мен үчүн канча сен түйшүккө баттың, жан апа. Чачыңды бубакта басты, кагылам өзүңдөн айлан. Сиздин 70 жылдык жашыңыз кут болсун. Дагы ушул 100гө киришиңизди Аллах насип кылган болсун. Рахмат. Балдарыңыздын жакшылыктарын көрүң, убайларын көрүң. Дайым ушундай сүйүндүрүштү Аллах насип кылсын. Рахмат. Өмүрүңүз узун болсун, юбилейиңиз кут болсун, балдарыңыздын жакшылыгын көрүп, балпайган байбиче болуп жүрө бериң деп эле. Рахмат. Кийинкилер. Кечээ 50 жылдык, 52 жылдык юбилей болгон эди, ошону угушкан эди, ошонун немесинен булар неме кылыптыр да мен. Юбилейиңиз дагы кут болсун, эже. Юбилейиңизге чакырып алыпсыз да мени. Каяктан билем энди? Кийинкилер. Сиз келип сүйлөп коюң эми энеңиздин жаныңызда. Гүлпэже, мына энеңиз Умсуна эне кашыңызда турат да. Бул өтө бир өтө бул дүйнөнүн бактылуу мүнөттөрү да. Ушул күнгө чейин «Апа, мен сизди жакшы көрөм, сүйөм» деп бетинен өп көрдүңүз беле? Жок. Өзүң жүрөсүң го. Эми бирок айтып көрдүңүз беле, «Апа, мен сизди жакшы көрөм» деп эле? Же айтсаңыз, эмне болду, тынччылыкпы дейби? Тамаша, тамаша. Азыр мына ушул экрандын алдында ушундай арай көз чарай ушул белегиңизди же болбосо тилегиңизди билдиргенче, «Апа, сизди мен жакшы көрөм» деп айтып көрүңүзчү. Апа, сизге биринчиден ден соолук каалайм, эч качан оорубаң. Дайым маңдайыбызга, баардыгыбыздын бактыбызга ойноп күлүп жүрө бериңиз. Ушундай жаштын дагы даалайын көрүңүз. Рахмат. Неберелердин, чөйрөлөрдүн күнүн көрүп, дайым төрүбүздүн көркү болуп, дайыма ойноп күлүп, бактыбызга эсен аман жүрө бериңиз, эч качан оорубаңыз. Апа, мен сизди аябай жакшы көрөм. Бактылуу болуңуздар. Алчадай жүзүм мөлт эткен, апамдан башка өппөгөн. Ала жазда сайган чырпыктай, анда сен 15 жашта элең, анда мен 15, анда сен 15, анда сен 15 жашта элең. Улам бир алга шашабыз, улгайып бара жатабыз. Алмончок сүйкүм балдарга, азыр биз ата, азыр биз апа, азыр биз эне апабыз. Ойбой, сиз өнөрүңүз кайта турбайбы эне, мимикаларыңыз менен, жесттер менен. Бар болуңуз, эне, бар болуңуз. Кана, кийинки сиңдиси, ошол Умсуна эжеңизге карап, бир сиз да бир булбулдай үнүңүздү, мына, сайратыңызчы, гана көрөлү, эне. Баштай бериңиз. Сахнакан. Балдарым жакшы өссө деп ар бир адам балдарын жакшылыгын көрүп жалаң. Уул үйлөп, кыз узатып, куда күтүп, балдарым, эжелерим, жүрөлүчү эсен аман, туугандар, жүрөлүчү эсен аман. Рахмат, рахмат. Эми сиз деле ошо жөн турбасаңыз керек, кана, бир ыр даярдап койдуңуз да. Мен эми кайсыны ырдасам экен? Эми ырларым жаман көп эле да. Кааласаңыз, современный ырдай бериңиз, кааласаңыз, эски ырлардан. Асыл баягы алиги «Алмалуу багым» деген кайсы да оону. Башын баштап бериң. Алмалуу багым болсочу. Багым болсочу. Кеттик. Алма кашагы толсочу, алмалуу бактын ичинде, ай, апалар аман болсочу, алмалуу бактын ичинде, ай, апалар аман болсочу, долоно багың болсочу, долоңго шагы толсочу, долоңду бактын ичинде, ай, досторум аман болсочу, долоңду бактын ичинде, ай, кыздарым аман болсочу. О, сиңдилериңиз сизди тартып калган турбайбы? Таланттуулардын арасына келип калыппыз да. Кана, кичине кызы, сүйлөдүңүз беле? Сүйлөбөдүңүз да сиз, ушу сүйлөгөнчө кичине эрке кыз. Биздин үйүбүзгө мына бүгүн апабыздын 70 жылдык юбилейи экен, куттуктайбыз баардыгыбыз. Рахмат ушу Россиядагы акелериме, Бишкектеги акеме, эжеме, баардыгыңыздарга чоң рахмат. Куш келипсиздер, меймандар, халаларым, куш келипсиздер, бөлөлөр, баардыгыңыздарга рахмат. Апа, өмүрүңүз узун болсун, дайым биздин бактыбызга көп жашаң, эч качан оорубаң. Кудай кааласа, оорубайт эжем, кудай кааласа, эжем күчтүү. Тынч болгула, баардыгыңарга рахмат. Рахмат. Кана, келиңиз. Куш келипсиздер, азиз меймандар! Мына бүгүн энебиздин 70 жылдык юбилейине куш келипсиздер. Мен бүгүн энеме чын ден соолук, узун өмүр, балдарын дайыма сый урматтын үстүндө жүрүшүн каалаймын. Мен энемди көрбөй калсам, сагынам. Мен эркелеп чыккым келбей жаныдан. О энелер, биз, о адамдар, биз энени сыйлайлы. Эне ыйык, эне кымбат баарынан. Эне, ушул балдарыңыздардын сый урматын көрүп, бактыбызда. Мугалим эмессизби, эже? Жок. Мугалимге окшоп турасыз да. Таланттуу да бул. Балдар эле мугалим. Рахмат, рахмат, кам болгула. Эмне сурайсыздар? Жездем мырза, жездем. Эми ырда сүйлөп койду жездебиз, а бир ырдап бербейсизби? Эми бир ушу эми күйөө баланы пайгамбарым сыйлаптыр дейт. Жездем укасы. Сиз эми, ооба. Ырдасам көп да эми. Боло берет эми, аге, рэп деле боло берет, рэп ырдасаңыз. Майли, боло берет, боло берет. Майли эмесе, эже, 70 жылдык юбилейиңиз кут болсун. Мындан дагы 100гө кириң, 90го кириң, бала чакаңыздын үзүрлөрүн көрүп, неберелердин, чеберелердин жакшылыктарын көрүп, ойноп күлүп жүрө бериңиздер. Эми мен дагы эми бир куплет ырдап берейин эми эл катары. Дарак бийлип, жазда бүчүр байларын, күздө түшкөн жалбырагын сагынбайт. Сенден сулуу болсо дагы алганым, сендей мага бул дүйнөдөн табылбайт. Сенден сулуу болсо дагы алганым, сендей мага бул дүйнөдөн табылбайт. Ойбой, ырыс. Ырысбай Абдыкадыров тирилип келип калгандай эле болуп калды. Жетпей суулар солуп акпаса, жарга жетпей жигит жалгыз жатпаса, кайсыл кызга кадалбасын карегим, баары бөлөк, баары сенден башкача. Кайсыл кызга кадалбасын карегим, баары бөлөк, баары сенден башкача. Ойбой, бул мына Умсун эне, мына күйөө балаңыздын ырын уктуңуз, а? Жүрөктөн чыкты. Ырысбай Абдыкадыров эми жолдо калбайт деп айтпайбыз, бирок ошого теңдей ырдайт экен да. Мынакей, бул да болсо сиздин урматыңыз, эне. Рахмат, кам боо. Сүйлөп коем. Ким, небереси болосузбу, э? Кайнеңизди жакшы көрөсүзбү? Жакшы көрөм. Эмнесин жакшы көрөсүз, эмне, кандай касиеттерин жакшы көрөсүз? Дайымызга баарыча эле жакшы көрөм. Кайнең жакшы. Кайнем жакшы, сиз сулуу. Кайнеңизге бир бийлеп бересизби? Тамаша, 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 тамаша! Баардыгыңыздар туруңуздар эненин жанына. Шер айтып берет экен. Кана? Өзбекстан шер айтат экен, Өзбекстан. Өзбекче же кандай болуп калды биягы? Макул, кыргызга окшоп эле турат бирок. Айта бер энең жөнүндө. Кана, баштай бердик. Анажаным. Ona haqida edi. Боло берет, боло берет, боло берет. Har bir istagimning chorasin topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam o'ltirib yonimda qotgan, bu mening onajonim, bu mening onam. Ай, молодец, молодец! Кайнеңди жакшы көрөсүңбү? А, молодец, молодец. Сен эми айтып койсоң, кайнеси жакшы көрөт. Эми кара, неберелеринен ким сүйлөйт, неберелеринен? Кайнеси жакшы көрөт, сүйлөйсүңбү? Кана. Кайне, мен жакшы көрөм сизди де. Кана. Сизди мен жакшы көрөм. Ой, молодец! Бул дагы ыйлак го. Айбер, сен дагы айт. Кана, кел. Энемди жакшы көрөм де. Эне, мен сизди жакшы көрөм де. Эне, сизди мен жакшы көрөм. А, бул мындай серьезный. Жакшы, жакшы, өзүңөр жүрөсүңөрбү? Ден соолуктар жакшыбы? Иштериңер болуп атабы? Рахмат. Жакшы, рахмат. Өзүң кандайсың, жакшы жүрөсүңбү? Ден соолуктарың жакшыбы? Кудайга шүгүр, мына карасаң, Гүлипанын сюрпризине. Рахмат силерге, рахмат. Замир ака, сиз съемкадасыз, каалоо тилек айтыңыз. 50 жылдык юбилейиңиз кут болсун, апа. Рахмат, рахмат. Күн болсун. Ар дайым биздин бактыбызга ушинтип байбиче болуп төрүбүздө отуруңуз. Рахмат. Өмүрүңүз узун болсун. Рахмат, айтканың келсин, айтканың келсин. Баардыгыңар тынч болгула, кайсы жерде болсоңор дагы тынч болгула. Рахмат силерге, айналайындар. Асырайт балам деп мээрим толгон жүрөк, айланып күйүнгөн эне гана, аруу толгон жүрөк. Сан ойлор карыткан, сана тарткан. Канча небереңиз бар? 25те. 25те. Ушулардын урматын көрүңүз, сыйын көрүңүз. Жаш кезде эмне жумуш кылгансыз, эне? Жаш кезибизде энди союз маалда тамекиге иштегенбиз да. Энди биз азыр энди балдардын бактыга энди тамеки жок, жакшы заманда эле жашашып атат балдар. Балдарым зордук жашап атат. Энди балдар иштешип атат, азыркы балдар жакшы, мурункудай кыйынчылык жок. Азыр заман жакшы да. Заман жакшы. Заман. Бирок адамдар бир аз начар да. Балдарыңызга, уул кыздарыңызга, небере чеберелериңизге батаңызды бериңиз. Андан кийин артып калса, мага берсеңиз боло берет. Бере бериң балдарыңызга. Омин. Алладан суранамын, ушу балдарымдын, кыздарымдын баардыгынын өмүрлөрүгө береке берсин, узак өмүр берсин, ден соолуктары таза болсун, кошкондору менен кошо арысын, кошо карысын, уул кыздарынын урматына, кызматына, жакшылык күндөрүнү кошкондору менен чогуу көрүшүн Аллахымдан сураймын. Аллахым насип кылсын. Амин. Баардыгы ушу заманабыз тынч болсун, иштери илгери болсун, ден соолуктары таза болсун, көптүн катары да тынч болушсун. Амин. Амин. Балага эми дуба бериң энди. Амин. Сенин ден соолугуң таза болсун, өмүрүң узун болсун, ишиң илгери болсун, ар дайым ушундай жакшылыктардын үстүндө жүрө бергин. Ушундай колуңда ушундай не иштериң бар экен, баардыгынын көңүлдөрүн алып, Убактыңды аябай дең. Убактыңды аябай кепсин, сага эми рахмат. Сага эми узак өмүр берсин, ден соолук берсин, балдарыңдын жакшылыктарын, жакшылык күндөрүн көргөн. Кудай тынч Сен болгула. дагы балдарыңдын жакшылыктарын көрүп, ушинтип жүрө бергин, көптүн катарында жүзүңө жарык. Амин. Кумсун эне, бул көрүнүштөргө, бул көз ирмемдерге ыраазысызбы, эне? Ыраазымын. Эмне мертебе ыраазы десеңиз? Балдарыңыздын кылган мамилесине кандай, жактыбы программа, эне? Жакты, жакты. Балдарыма эми рахмат. Балдарым ден соолугу таза болсун, өмүрү узун болсун. Аллахым ушуларга эми узак өмүр берсин, иштери илгери болсун, ар дайым жакшылыкта, жакшылык иштерде жүрсүн. Эгер сизге, эгерде биздин «Менин энем» программасы жаккан болсо, анда биз дагы өтө чоң курсанчылык менен узап кетебиз. Себеп дегенде, ар бир энени сүйүнтүү, ар бир эненин жан дүйнөсүнөн жакшы ой пикир ниеттерди чыгаруу бул ар бир адамдын колунан келе бербейт. Албетте, мына Гүлипа деген кызыңыздын себеби менен биз дагы ушу «Менин энем» программасына сизди тартып калдык. Бул тартым сиздердин архивиңиздерге кирип калат. Сиздердин эле эмес, дүйнө жүзүндө «Мен энемди сүйөм, менин энем» деп жашаган адамдардын жан дүйнөсүнө кирип калат. Ошон үчүн, урматтуу YouTube көрүүчүлөрү жана «Менин энем» программасынын ар дайымкы катталуучулары, биз бүгүн Ноокат районунун Нарай деген айылында, ушу Умсунай деген эненин ордосунда келип, эненин көңүлүн көтөрүп, бүгүнкү күндө Умсунай эненин көңүлү көккө жетти деген ойдобуз. Албетте, эгерде сиздер дагы энеңиздерди куттуктагыңыздар келсе, анда алдыдагы телефондорго чалып, кат жазсаңыздар болот. Биз, албетте, ал каттардын баардыгын аткарууга, аманаттарды жеткирүүгө даярбыз. Кийинки амандыкта, энелердин дүйнөсүндө жолукканча эсен туруңуздар. Рахмат. Саламатта туруңуздар. «Менин энем» программасын көрүңүздөр.